Жалпыңыздарга ассалам алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары! Бүгүн сиздерге ХБКда жайгашкан Манас Ата микрорайонунда жеринин аянты 10 сотых болгон шикарный особняк сатууга чыкты. Ошол боюнча кыскача маалымат бергени келдим атайын. Толук дареги: Манас Ата кичи району, Мамасадык Айткулов көчөсү, 39-үй болуп калат. 10 сотых жер тилкеси, кызыл китеп документтери баардыгы так. Үйдүн короосу өтө кең. Кааласаңыздар, эки көчөгө тең байланган 5 сотыхын бөлүп, отдельно алсаңыздар деле болот экен. Таза суу, свет, канализация, газ баардыгы центральный, өтө мыкты деңгээлде иштейт. Короого келе турган болсок, туугандар, мына ушул жакта сонун короосу бар экен. Үч очок жайгашкан. Бул жактан дарбаза ачылган. 5 сотыхты өзүңүздөр сонун кылып бөлүп алсаңыздар дагы болот. Анын баасын да жакшылап сүйлөшөсүздөр, иншалла. Кимге кызык болсо, ээсинин номери экранда жазылуу, ошол номерге чалып, буюрса, байланышыңыздар. Үйүбүздүн сырты сонун болуп, фасаддары иштелген. Бул тарапта эки бөлмөсү жайгашкан, бир санузел, астында цокольный кабатта үч бөлмөсү жайгашкан. Үйүбүздүн жалпы аянты 320 метр квадратты түзөт. Жалпы цокольный кабатты кошкондо үч этаж жилой, туугандар, эки этаж сонун үй экен. Канализация, газ, суу баардыгы өтө мыкты деңгээлде иштейт. Биринчи этажда жалпы төрт бөлмө жайгашкан, чоң ушундай прихожка, залы менен. Бисмилла деп баштаганда, оң тарапта сонун кухнясы бар. Газ, отопление баардыгы өтө мыкты деңгээлде иштейт. Жаңы ремонту менен кирип эле, буюрса, жашай турган эң жакшы үйлөрдүн бирөөсү. Газ, отопление баардыгы мыкты деңгээлде иштейт, достор. Бул жака келе турган болсок, ушундай чоң отуруучу зонасы, холл. Бул тарапта дагы бир бөлмөбүз жайгашкан. Ар бир бөлмөбүздө, туугандар, эң жаккан жери, кондиционер бар экен. Андан кийин бул жака келсек, бул тарапта санузел, мынакей, унитаз, баардыгы өтө мыкты деңгээлде иштейт, жакшы сапатта. Бул жактан да кирип келсеңиздер болот. Бул жакта эки бөлмөбүз бар: биринчи бөлмө жана ошондой эле экинчи бөлмөсү сонун болуп көрүнүп турат. Кондиционер бар, достор. Ошол биринчи этаж ушундай жакшы экен. Цокольный кабатында үч бөлмөбүз бар, алар да жилой, аларды иншалла иштетсеңиздер болот. Ушул жактан түшүп кетесиздер цокольный кабатка. Экинчи этажга чыгып бара турган болсок, мына ушул жерде чоң конок тосуучу бөлмөсү жайгашкан, мынакей, көрсөңүздөр болот, достор. Үйүбүздүн жалпы аянты 320 метр квадрат. Андан кийин баасына келе турган болсок, 10 сотых жер тилкеси менен мына ушул эки кабаттан турган үй цокольный кабаты менен 380 000 долларга бааланып жатат. Экинчи кабатка чыкканда эки детский спальный, бир мастер спальный, ошондой бир санузел жайгашкан. Санузел өтө жакшы, мынакей, карасаңыздар, королевский болуп калат экен. Өзүнүн ушундай ваннасы, унитаз, кол жуучу зонасы. Бул тарапта биринчи детский комнатабыз жайгашкан. Ушундай сонун кондиционер бар ар бир бөлмөбүздө. А бул жака келе турган болсок, бул тарапта мастер спальный, мынакей, бул жакта да кондиционер бар, достор. Ошол баардыгы мыкты деңгээлде иштеп жатат. Үч этаж, 320 метр квадратты ээлейт. Жерибиздин аянты 10 сотых, баасы 380 000 долларга бааланып жатат. Бул тарапта дагы бир ушундай сонун детская комнатасы жайгашкан. Бул бөлмөдө да кондиционер бар. Ошол кимге кызык болсо, ээсинин номери экранга калтырдым. Баасы 380 000 доллар, дагы албетте сүйлөшүү жолдору болот. Үч кабаттан турган ХБКдагы Манас Ата микрорайонундагы ушундай 10 сотых жер тилкесиндеги сонун жер үй буюрса сатууга чыкты.